Бирөөнүн бактысы бирөөгө жугат деген жакшы сөз бар. Биздин дагы 1 саат бою ыр күлкүгө бөлөнгөн бактылуу мүнөттөрүбүз сизге жугуштуу болсун. Бул шоу берүүсү мен Эмир. Жана Айшоло менен чогуу баштайбыз. Байкасак экөөбүз эле отуруп калдык, конок сүйлөп атат. Алмашпайлы, биз конок болуп келебиз. Сиз алып барчу болуп. Айта бериңиз, я тоже русский язык. Ооба, байкадык. Мага кандай сунуш келсе дагы, мен аны эч качан четке какпаймын. Жок, эки жолу. Эки жолу. Денесинин мүчөсүн белгилеп кетелби? Кайсыл? Жок, эки жолу. О, кыздар. Тааныша албайлыбы? Мынча сулуусуңар. Бизди таанышат десең эле, атыбыз, менин атым Шумкар, мунуку Эмир деп айтып коймок беле. Ооба, номери 0737 1947 деп айтат дедиң беле. Бирөөдөн катуу өч алдыңыз беле? Кекчилмин, өтө кекчилмин. И списокто да көп адамдарым бар. Ушундай жаман сапатым бар. Мен моюнга алам. Ар бир кесип ардактуу. Азыркы учурда жаштардын негизги кесибине айланган кесип бул вайнер, блогер. Мына ушул кесипти эң мыкты өздөштүрүп, өзүнүн актёрдук билимин ага кошо билген Шумкар Абилов бүгүн бизде конокто. Эми бул мырза жөнүндө сүйлөсөк сөз көп. Чындыкты бетке бал чайта айткан, афоризмдер менен кос сүйлөй билген, какшыктары жанды каш айткан айтор сөздүн чебери. Тамадалык кылып тойдун көркүн ачып, актёрдук чеберчилиги менен блогердик талантын бирге жетелеп келе жаткан кези. Кыргыз тили паспорту жок кыргыздай деп күйүнгөн патриот жигитибиз Шумкарбек Абилов. Ооба, берүүбүздө эң мыкты актер буюрса, келечекте көптү үмүттөндүргөн Шумкар Абилов бүгүн бизде конокто. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңөр кандай? Биз буюрса, аманчылык. Кандай жүрөсүз, өзүңүз оорубай, сыркабай? Жакшы эле, оорубай эле, Кудайга шүгүр. Болгону жанагы коронавирус беле. Ошол биз жага келип калбагайлы деп эле. Ооба, келбесин. Ал жактагы биздин мекендештерибиз ошондой эле бүт аалам тынч болсун деп эле ниет кылалы. Албетте. Эми биздин эле кесипке кайра кайтып келели. Акыркы учурда мына тамашалар тартып жүрөсүз көптөн бери эле. Бирок акыркы учурда байкасак, бир аз өзгөрүү киргендей. Эмнеликтен өзгөртүү киргизип атасыз? Сиз кайсы өзгөрүүнү байкадыңыз? Экспериментте кошо баштаптырсыз, буга чейин жок болчу. Ооба, бул негизи дегенде мен биринчи ушул эксперимент же болбосо ушул розыгрыш элди тамашаторго салуу деген бул биринчи менин максатым болчу. Башкы максат. Башкы максатым болчу. Кийин ал нерсе баягы көбүрөөк убакытты, көбүрөөк баягы группаны талап кылгандыктан мен аны токтото туруп, жанагы жеңил желпи видеолорду жалгыз эле өзүм эле жасап, өзүм эле тарта турчу видеолорду тартып жүрдүм. Кийин эми убакыт келди, командам бар, Кудайга шүгүр. Ошолор менен чоң проекттерге Кудай буйрса баштадык десем жаңылышпайм. Демек сиз өзүңүз оператор, өзүңүз актер, өзүңүз монтажер, бүт баары өзүңүздүн колуңузда азыркы учурда. Буга чейин ушундай болчу. Эми баягы команда менен баягы чымчык сойсо да касапчы сойсун дегендей мыкты. Сиздин пранкыңызга тартылайын деген эң мыкты образ менен келип калдыбы? Мен байкабай калдым, эме болчу. Оюңуз окшойт. Эстетип коеюнбу, эмне жөнүндө суроолгон? Суроону кайра айтып коеюнбу? Жок, суроо мен мыкты тажрыйбалуу команда менен уже жумуш баштап атам. Жөн жат. Келбейт. Видеолоруңузда түрлүү кыздар менен күлкү жаратат экенсиз. Азыркы учурда үй бүлөлүк абалыңыз кандай? Видеомдо деген мен бул түрлүү дегенибиз эми мындай болчу да, сиздин видеолоруңузда чет элдик кыздарды, алардын түрлүү мындай күлкүлүү образдарын алып, аны өзүңүз кошуп, монтаждап, ооба. Учурда бойдокмун. Боп бойдокмун. Кыска. Ооба, бул негизи жакшы эле суроо берейин деп аткан. Абалын сурап туруп, анан бир аз тийишип өтөйүн деп жакшы эле мындай келаткан да. Анан боп бойдок деген сөздү укканда бир аз өзүн жоготту. Ооба. Мына ушундай вайнерге, актерго кандай кыргыздын кызы жагат? Кайсыл сапатка үй болуш керек? Негизгиси ыймандуу деп айта келебиз. Бул бардык
мырзалардын эмеси талабы болуш керек. Ушул имандуу деген. Анан мен мындай ачык айкын анан өзүнүн жумушуна так болгон кыздармын кажа. Мына ушундай талаптарга буйрса жооп бересиңби? Эми ооба го. Убакыт көрсөтөт. Ооба го. Байкадым. Жаңы сөз тереңдеге кошуп коелу. Ооба го. Ооба го деп. Ооба го. Жакшы. Ооба го астына Айшола Нижний деп ушундай кетип. Веломобилдио деп. Жакшы. Эми мындай кылалы. Ушундай мыкты актер, блогер, вайнер, өзүңүз айткандай мугалим. Азыркы учурда Шумкарбек Абилов ким? азыркы учурда Шумкарбек Абилов Бибисара Бешнали атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде мугалим, актерлук чеберчилик жаатында, сахна даярдыгы деген сабактан, сахна кеби сабагынан мугалим. Андан кийин кесибим боюнча актер, аталган эле университеттин актерлук бөлүмүн бүткөнмүн. Андан кийин жанагы андан сырткары өзүмдүн кесибимди пайдаланып, пранк тартып, андан кийин вайн, азыркы заманбап тил менен айтканда пранк, вайн, Ошол кесиптердин ээси. Жакшы. Мына эми буйрса бүт баарын сурап берип атам. Эми кошумча каражатында сурап берейин, канча табат болду экен, Ошону билсем жакшы. Ооба, буга керек чындыгында. Кыздар көбүнчө ушуну сурайт эмеспи? Мына толтура кесиптин ээси экенсиз. Кошумча, андан башка кошумча каражат же ошонун баарын чогултканда канча орто эсеп менен акча чогултасыз? Орто эсеп менен деп баягы мамлекеттик мекемелерден түшкөн айлыктын акыбалын сиздер деле жакшы билет болушуңуздар. Ооба. Бул нерсени аташтын кереги деле жок. Эшегине жараса тушагы дейт го. Тигилерге жараша айлык алабыз дегенде арткан. Андан кийин той топурлар болот. Биздики жанагы ар кандай эле сумма айта албайм, мынча сумма деп айта албайм. Тамадалык да кылабыз, элге кызмат кылабыз. Өзүбүздүн Калкан группасы деген аккордеон комуз шылдырактын коштоосунда эски эстен кеткис кыргыз элибиздин кымыз жыттанган ырларын элге тартуулап, элге кызмат кылып жүрөбүз. Байкасак экөөбүз эле отуруп калдык, конок сүйлөп атат. Алмашпайлыбы? Биз конок болуп келебиз, сиз алып барычы болот. Жакшы, мына эми сурап бердим, канча табат экенин. Менде дагы бир суроо бар. Вот сизде кинолордо же балким клиптерде кандай ролдорду көбүрөөк сунушташат? Вот деген сөзүндө байкап кеттиңиз да? Вот. Бираз орусча болуп кетти, мындай мактанып. Айта бериңиз, я тоже русский человек. Ооба, байкадык. Эме, мага деген сунуш негизи эле актерлор жакшы түшүнөбүз. Мен билем, мыкты актер. Кичинекей роль болбойт, кичинекей актер болушу мүмкүн деген сөз бар бизде, эми билесиң десем. Дай бир жолу тактоочу. Кичинекей роль болбойт, кичинекей актер болушу мүмкүн. Мага кандай сунуш келсе дагы, мен аны эч качан четке какпаймын. Анан дагы көбүнчөсү мага деген эме орган кызматында иштеген милициялардын ролу. Милициялар. Мен мурда кичине арыгыраак болчумун, эмирсиндей, сенден да арык болчумун. Ошондо бул роль жок болчу. Кийин мен толуп баштагандан кийин ушул ролду мага суштап баштады. Буюрса мен дагы бир топ ачам, анан тойлорго барып ырдап баштайм, ошондо көпчөп мен да семире баштайм буюрса. Кийинки сурообуз мындай болсун. Кийинки сурообуз биздин азыр мына бир канча камерабыз тартып атат. Андан сырткары мына биздин оператор жигитибиз дагы өзүнүн уюлдук телефонуна тартат. Ошол эле учурда биз ал суроону Instagram баракчабызга сизди белгилеп, ошол эле учурда суроодогу инсандардын атын белгилеп киргизебиз. Бул мындай суроо. Эгерде сиз ары болсоңуз, шоу бизнестеги айымдардан кимди чагып алмаксыз? Мен варианттарын окуп берейин, мен окуп берейин. Варианттары Айзада Жамгырчиева, биринчиси, экинчиси Чолпон Талипбек, үчүнчүсү Малика Дина. Арысыз. Ары, Уч баратасыз. мен чагып ал, Чагыш керек, конбош керек, чагыш керек. чагыш керек. Ооба. Балким арын чакканы өпкөнү. Ой, мүмкүн, ушундай элестетебиз, ооба. Ошондо биз 3 варианттын кайсынысына токтойбуз. Жамгырчиева, Чолпон Талипбек, Малика Дина. Мен өпкөндү кое турайын, чакканын айтайын. Чакканы? Чолпон Талипбек кээ бир жерлерин чоңойто албай жүрөт деп уккам. Ачык айтканда. Анан ошол Себепке байланыштуу. себепке байланыштуу.
эми чакканда шишийт да. ооба эч кандай жасалма операциясы жок эле. Эч нерсенин эмеси жок. Демек Чолпон Талипбек. Ооба. Ооба мына Жакшы. Эки жолу чакмакмын. бир канча жолу? Жок, эки жолу. Эки жолу. Эки жолу. Денесинин мүчөсүн белгилеп кетелиби? Кайсы? Жок, эки жолу. Эки эле жолу. Түшүнүктүү болду окшойт ооба мына мага эми жетти чындыгында. Ооба эки эле жолу чакмак. ооба эки Эки жолу чак. Түшүндүм. Ооба аман эсен болсун. Бул чаккандан кийин ал оорудан бат эле айыгып кетсин. Ооба бул болсо теле көрүүчүлөр анчалык сындабаңыздар, анчалык бизди уят суроо бердиңер дегендей бизди карабаңыздар. Мен жооп бердим. Ооба болсо бул аябай шаңдуу жооп бергенин жалпыбыз көрдүк. Ушундай маанайда улантабыз. Бул шоу берүүсүндө музыкалык тыныгуу. Мына азыркы учурда толтура кесиптин ээсин жогоруда санап кеттик, эми Генен отурайын. Генен Генен, үйдөгүдөй. Анан эми Генен сүйлөшөлү дагы. Көчөдө элдер кандай кабыл алып атат? Ой, актер бул актербу? Биякта сизге. Сизге конок келип калыптыр. Ооба. Жыландан корксоң. Ооба. Жыландан коркосуз. Ооба. Бул сизден коркпоорун азыр билдик, Эми ойдун баарын чогултабыз, келиңиз. Ойдун баарын чогултабыз. Бул ошол. Жаныңызга алып алсаңыз болот, Эмнеге Чолпон Талипбекти тандап алды деп келаткан учур болчу да. Жок, ал эми Чолпон Талипбек эми силер эмнеге катарга кошуп койгон экенсиңер айтып койдум мен. Тамаша. Келиңиз эми мындай кылалы. Суроону баштан берейин, болот, Шумкар, суроону баштан берейин, Болду, эч нерсе жок. Болду. Эч нерсе жок. Азыркы учурда көчөгө чыкканда элдер сизди ким катары кабыл алат? Вайнер, блогер же болбосо актер? Мени блогер. Жана мен блогер деп айтпай кетиптирмин го. Эң негизгиси жанагы актердон кийин эле блогер. Анткени мен башында деген менин бардык тасмаларым саясат жөнүндө кете берсин. Болбойт, ооба. Эркин. Болбойт, ооба. Саясат жөнүндө сүйлөш керекпи? Биз азыр жакшы тема сүйлөшүп аткандан ал жакка барып блогер, блогер болуп мен баягы көйгөйлөрдү көбүнчөсү чыгарып жүрдүм. Андан кийин баягы кандайдыр бир себептер менен ал нерсе убактылуу токтоп туруп, андан кийин жеңил желпи жанагы вайндарды тартып баштадым. Эми мындай кылалы. Бул суроону жөн берген жокмун, анткени биз сиздин сүрөтүңүз менен көчөгө чыктык. Көчөгө чыгып алып, ким бул? Анан ошол эле учурда 3 варианты менен суроо менен кайрылдык. Эгерде мына Шумкар сиздин үйүңүздө болуп калса, эмне кылмаксыз? Мен жана жөнөткөн сүрөттөрдүндө издевательство кылдыңарбы? Издевательство, ооба. Чындыгында издевательство кылдык. Келиңиз эми анда экранга көңүлүңүздү бурабыз, чогуу көрөбүз. Элестетиңиз, үйүңүзгө барсаңыз, ашканаңызда палоо жасап атат да. Эмне кыласыз? Казанды башына кийгизип коесуз. Палоону бышыртып жейсиз, палоо менен кошо вайн тартасыз. Третийчи? Палоо менен кошо вайн тарттырасыз. Блогер да бар. Мына ушундай суроо экен, бир жолу окуп берип коеюн, Үйүңүзгө кирсеңиз, Шумкар ашканада палоо басып жатат. Эмне кылмаксыз дейт. Биринчи, казанды башына кийгизип коймокмун. Экинчи, палоосун жемекмин дейт. Үчүнчү, палоону кошуп туруп вайн тартмакмын дейт. Тарттырмакмын дейт. Тарттырмакмын тагыраагы. Сиздин оюңузча кайсыл вариантын тандап алды? Менин оюмча деген палоосун жемекмин. Апабызды карап туруп, ошого жараша жооп берип атат окшойсуз, Ооба, анткени дегенде бул апа казанды башына кийгизип коймокмун дегенди айтпайт. Палоону түшүндү дагы вайн дегенди түшүнбөй калышы мүмкүн. Ошон үчүн мындай апалар логикага таянган, анда келиңиз анда жообун көрөбүз. Бул кайсыл жооптор болду экен? Вот это третий вариант. Үчүнчүсү. Азыркы апалар мына тилекке каршы вайн тартып барган учуру. Анда түшүнбөйт деп четке какпайлы. Ооба. Эми мына кийинки кыргыздын нукура жигити. Үйүңүзгө кирсеңиз, Шумкар ашканаңызда отурат. Палоо жасап жатат. Эмне кылмаксыз? Варианттар ошол эле. Казанды башына кийгизип коймокмун. Палоосун жемекмин. Палоону кошуп вайн тартмакмын. Кайсыны тандайт деп ойлойсуз? Үчүнчүнү айтпайт окшойт. Палоосун жемекмин. Сиз Кайрадан эле.
Экинчи ооба экинчи вариант. экинчи вариант тандап алдыңыз. Көрөбүз. Мен баллонну кошуп вайн тартырмакмын. Чындыгында сиз менен мына дуэт болуп тартылгысы келген инсандарыбыз көп экен. Улантып берели кийинкисе. Ошол эле суроолор. Варианттарды кайра окуп коеюн. Казанды башына кийгизип коймокмун. Баллонду жемекмин. Же кошуп вайн тартырмакмын. Үчүнчүсү деп койбойсузбу? Биринчи. Казанды башына кийгизип коймокмун. Көрөбүз анда. Азыр палоо. Первое, биринчи. Биринчи. Булар бул жигиттин көзүнө карап туруп мындай жооп бердиңиз окшойт э? Мындай сүрдү көрүнгөндөй болдубу? Негизи менин зрениям чагак, мага жалтырак болуп. Бул азыр мен сизин анда айтып турайын, бул кыз азыр. Кыз үйүңүзгө кирсеңиз шумкара ашканада палоо жасап жатат. Эмне кылмаксыз? Палоосун жемекмин. Палоосун жемекмин дейт э? Көрөбүз. Полону походу чого жейсиз го? Ого жейбиз дейт. Жакшы, жакшы. Бул жигит болсо, бул жигит мени вайн тарттырмак, палоону кошо жеп. Үчүнчү вариант. Үчүнчү вариант. Көрөбүз. Бышырып жейм го. Бул сизди отургузуп коюп, өзү ашканага кирип, өзү жасап бүтүрөт экен дагы. Анан чогуу, мен оюмча, чогуу тамак жейт болушуңар керек. Ошондо Экинчи вариант болуп калды. Экинчи вариант болуп калды. Бул жигит. Бул жигит палоо жемекпен менен. Курсак ачтай көрүнүп атат. Курсак ачтай. Экинчи вариант тандадыңыз, эми? Жон көрөбүз, э? Экөөбүз чого жемепсиз экен деп атсам. Жакшы. Мына ушул биздин азыркы рубрикабызда бир адам эгерде элестетиңиз, сиздин үйүңүзгө барып калса, сиз эмне кылмаксыз? Ушул бирөөсү. Бирөөсү эле. Эмне максатта келди? Ошол эле варианттар. Палоо жасап атат сиздин үйүңүздө. Эмне кылмаксыз? Палоо жасап отуруп жемекпиз. Андан кийин сүйлөшмөкпүз, эмне максатта келди. Андан кийин сүйлөшүп. Андан кийин мына кыргыз үйүнө келсе биринчи кеп тартат, анан эт тартат дейт го. Эт бергени бул кет дегени анан. Анан сиз жол киреңиз барбы деп туруп, жол киресине сурап коймоксуз. Ооба. Жакшы, мына ушундай кеңпейил Шумкар Абилов менен болгон маегибизди улантабыз. Азыркы учурда биз оюнга кезек беребиз. Анда эмесе кезекти оюнга берели. Дароо эле шарттарын түшүндүрө кетейин. Ооба. Бул айлампа. Айланпаны айлантасыңар. Бул сызык кайсыл баракка келип калса, ошону алып чыгып туруп, ичинде тапшырмалар бар, окуйсуңар дагы, тапшырмаларды аткарасыңар. Тапшырмалар деген болсо, косметика жөнүндө болот. Түшүндүк, э? Анда конокту сыйлап, коноктон баштайлы. Үстүн катып басабыз. Жакшы. Опа, эң биринчиси. Бул, э? Өз алсын. Пудраны азыр эле коюп кетпеди. Жок, дагы бир жолу. Дагы. Пудра деген бул. Билет экенсиздер. Ооба. Мен коюп берем, э? Эмир, ооба. Сизге пудра. Жана кыз келип коюп берген болсо, эми бул Эмир өзү эркектин колунан бир нерсе мененби же? Тийне. Бул. Ооба. Эмир бир аз Ушундай. Сени ким коюп берет? Мен көз жумуп эле отурам да мындай элечи. Эмне менен коюп атканды эле көрбөйм. ооба, билбейт Эмир. Ушундай кылыш керекпи? Бул төгүлбөйт. Төгүлбөйт. Негизи Төгүлөт экен. Муну мояка түшпөйт. Тигин ал. Муну атсаң. Тигин мына бар экен. Ай, биз эркектер жүдөгөнү. Сиз деле бул деген кыздар деле коюп берген. Оңойраак болуш үчүн бойгон. Болду, түшүндүм. Түшүндүм. Бул да негизи акчага келген, азыраак колдонобу, э? Ооба. Эмир өзүң зат бересиң. Агарта албайсыңар. Иә. Айланайын, капкарам. Эмир аракет кылат болушунча. Өзү акым. Ай, капкарам. Жакшы. Болот экен. Жана жогоруда айтылып кеткендей эле. Эртеги эки негир болот экен да. Эки негир. Эки негир. Анан түндө караңгыда келатып, бири-бирин көрбөй сүзүшүп алыптыр да. Ошондо Ансыңарындай эле. Биз бири-бирибизди көрүп жүрөлү, э? Агарып койсоңор. Ошо негирлер менен сүзүшүп албайын депчи. Ооба. Анын үстүнө шаарыбызда индустар көп. Ооба. жакшы. Болду окшойт, э? Жакшы, кийинки Кийинки. Эмир айлансын анда.
үстүн басып алып, анан ооба. могул жерин басып алып. Эң башкысы Эң ошол, эң башкысы. башкысы. Ато ыргып кетип. Ыргып кетип, сайылып калып эле. Кеткен. Бир эки мен боюм кичинекей да мындай бастырып Оп. алып. Өзүмө жак. Так, ачасың. Туш. Туш дейт. Тушту билбейсиңер, же билесиңерби? Кайка боёйт тушту? Тушту Озго деп колтук койбоңуз. Кирпикке коёйт, кирпикке боёйбуз бат-баттан. кетти. Кудай сакта. Кел. Көзүң. Эмирдин кирпиги. Сен мындай кылсаң, муну жумба. Андай алсаң. Оозуңду ачасың Эмир, э? Кыздар бойгондо көргөнсүңөр Жана болуш биз- керек, оозду ачып. Ондай коебуз. ошондой эле, ошол эле. Эле оозду ачабыз. Кичине түшүрүп, кашың аралашып кетет экен. Эмир оозду андай ачпайт. Ой. Чоңураак ачыш керек. Ооба. Болдубу? Жок. Кудай сакта. Кургап калган турбайбы? Атай. Жөн эле Батинген креминдей болуп эле. Ушундай да туштар болот. Эмир, эч нерсени көргөн жоксуң сен? Аха. Этияттык менен жасайын дедим эле, бирок. Эфирден кийин билинип турат. эфирден кийин жолугушчу күндөр бар, көрөттөр бар. Ооба, анда Жолугушабыз. сиз азыр Жолугушабыз. кезексизге келип кетти. Эмир Үстүн басып алабыз. өчүнү алып болуш керек. Кантип албайм. Жакшы. Кана Өз алсын. алыңыздагы окуйбуз. Тили келеби экен эми буга. Не дейт? Хайлайтер. Айтпадыңбы? Хайлайтер. Жакшы. Бизде муну хайлайтер деп. Хайлайтер депти. Хайлайтер, хайлайтер. Хайлайтердин ушул. Ушулбу? Пудра го? Пудра эмес. Пудра башка, хайлайтер башка. Бул эмне кылат? Муну алып гол четтерине боёйсуз. Бул жалтырап турат. Шуулайт. Шуулайт биздин гана Мунун кыз. учуна дагы мынтип кичине жылтырат. Мен бүт бетине эле, бүт бетине, денесине деп айтайын деп бет калдым. жылтырасын, э? Мен денесине деп айтайын деп. Жылтырап. Чекесине. Ой, карачы. Күзгү жокпу? Күзгү жок. Ооба. Бүткөндө көрөсүз. Ой. Жана сен бетиңди пудралабай туруш керек эле го. Сен бетиң менен мен көрүп алмаппын жалтырап. Салыштырыппы? Ой. Жок, меникине мурдун учуна эле койду да мындайчы. Сизге болсо бүт бетиңизге Эмир аракет кылып атат, сүйкөм. Жакшы болот Ооба, абы? аябай жакшы. Жакшы болот, көздөрүндө. Жакшы. Кыздар кечирип койгула. Чындыгында биринчи жолу колдонуп атам. Кийинкиси менен, Билинип турат. билинип көрүнүп турат, сезилип турат, Эмир, Кийинкиси. Эң башкысы. Эмне келбес экен азыр? Эң башкысы. амададай. Бул Бир. баягы чымын өлтүрчүбү? Жок. Мына. Кана батырактан. Подводка дейт. Подводка. Кайсы болду? Эмир, Бул жана эмеге окшошпу? Менин көзүм жакшылык. Аптекада сатат го? Кудай сактасын. муну көзгө мынтип Чоң болот го мындай. кыздар стрелка чыйып алат, ошондой эле боюйсуз, Эмирге стрелка. Моделге мондай. Ооба, мондай кылып, сонун кылып чыйып алышып, Менин ошондой көзүм кылып бүгүн чыйып жакшылык көрүп бересиз. эткен. Эмирге Мол жериң эме кытышат азыр. акырын көзүн чукуп албаңыз. Дында койбойбу. Азыр көз чогулдайбыз ошону. Мен ырчы болсом, артында бийлеген бийчи сиз болсоңуз. Фараондун Образында. ошондой эле болуп калдым окшойт. Жакшы. Мага бир Ушундай эле болду. Мага бир арстан жетишпей атат, мондай диванга жатып Клеопатра болмойм. Жакшы, кийинкиси. Улантабыз. Сиз. Урматтуу коногум. Эме экен? Өз окусун. Кашка карандаш дейт. Кашка карандаш. Мына, бул жерде күрөң дагы, кара дагы Мен түсү бар. көрөмүн. Сиз Кара кишиге кара болбойт. макул. Кашын Менде каш Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Биздин тажик досторубуздай эле болобу, Силерде Осмо деп коебу? Биздеби? Кыргызда кашы Осмо деп кара коет. экен, кара менен эле бириктирип коет окшойсуң. Оооо. Самсел сатыш керек болуп калды. Мынакей. Жашады маши жодия. Эми экөөңөр ырды ыдай берсеңер болот экен. Чаки боро неба кошорина. Жок, өзбек ырын ырдасаңыз жакшы болмок. Анда кийинкисине өтөлү. Эмир, Менби? сен даярдан. Помада чыгып калбаса экен да. Корсу да коюнат, корпус да коюнат, Жакшы. Эмне экен? Лак. Лак. Жакшы болду.
Бул лак, бул чымын өлтүрбөйт эч кандай чачтын. Чачтын арасында чымдарды өлтүрөт. жакшы. Ошондой деп эле койсок болот. Кая тур? Аха, чачтын прическасын эле бузуп койсоңуз болот. Болобу, Өзүңүз каалагандай прическа жасап бересиз. Тарак жокпу? Колуңуз менен эле. Аха. Ооба, ар кандай, өзүңүз каалагандай. Мына кийин эфирим жокпу? Жок. Аны ойлонбой эле коюңуз, өзүңүздүн фантазияңыз менен иштеңиз. Кудай сакта. Фантазияңыз күчтүү экен, ооба. Көрүнүп турат, Көрүнүп турат. Билине эле турат. Өзүнүн чач жасалгасын окшотуп атат. Ооба. Өзүнө окшоштурайын деген окшойт сени. Эй, отур. Да, тамаша. Көзгө кирип кетсе, билесиз, Билем, анан Ыйлап жиберет Эмир. Болду. Жок. Эми башталды. Ооба, билине эле турат, профессионалдуу. Алексей Филатов. Филатов, Жакшы. Жакшы. Андан кийинкиси сиз дагы болду. Кая турсаң? ортосунан бөлүп коюп. Жок та, мен Келиңиз. фантазиям иштеп кетти. Эми. Жакшы, эфир бүткөнчө иштеген. Ушинтип эптирмин деп Байкеме кечектер. жасабай Бул койгондон ошондо эмне болуп калды? Мүйүз болуп калдыбы? баягы көпүрө талашып сүзүшкөн улактар барбы? Ооба, ошонун бирөөсү Эмир, Анда кийинкиси сиздин кезеңиңиз. 4-төн бири кызыр беле, 7-дики. Азыр мондай боёктон кийин 4 деле болуп калды окшойт. Контр. О. Контр дейт. Контратака. Counter Strike бу. Мынакей бул жерде ар кандай түстөр бар экен. Пудра эмеспи? Каалагандай. Пудра эмес бул. Контрду сен жок, контрдуку башка го. Мейли кына кой. Жок, билет экен. Жок, колок билет экен. Анда айтыңыз, кайсы? Колок билет экен, контр кайсы экен? Жок, мол контрдун инструменти эмес да. Бизде бул деле бар. Бизде өзүңүз анда каалап тандап алсаңыз болот. Өзүңүзгө ылайыктап. Ну, да ладно, момент эле. Ошондо турасы менен болуп калдың кана. Кара кишиге карап койт. Бул эмес. Бул эмес, Боёнуп жүргөн окшойсуз. Боёп жүргөн. Боёп жүргөн ооба. Жакшы. Контр ал жака коюлбайт. Кайкы? Контр каткы? Как коюлат? Контр. Эмес, сен Өзүңдүн фантазияң менен. Пудрада эле көрүнүп турса, мен ошондой эле болот меники. Мен черновекмин да. Темный алсаң жакшы болмок, анткени байке. Бул өңдө, Ооба. Бизде кененчилик. Кара түз. Кененчилик. Мен Булар бираз орусча сөйлөп сөйлөп коем. Строго өтүп кеткендер Ошондой. эртең мен могу билетмин. Ошондой. Бираз Жок, түзөлүп Эмир, каттым. Мурун билбейт түзөлүп каттым. Ордуна келип калды. Жакшы. Эртең менен күн карама, күндү монтип карайт го, монтип. Ошондой эле болуп калды, мынакей. Жаркырап өзүнчө эле. Сизге ушул сыяктуу Болду, бүттү. азамат, кийинкиси Үчөө Эмир калды. тандайт. Эко конокко, бирөө мага. Жакшы. Эмир. Менби? Ооба. Тең дейт. Бул деген Кайсы? тең. Мынакей. Кайра эле көз. Кайра эле көз, Ооба, көзгө. Алыңыз каалаганын. Коногубуз ушунчалык шуулдап келип көрүп атабыз. Фантазиясы дагы жакшы иштейт экен. Мынакей. Не болду? Көзүм мондай болду. Жумуп турасың. Мунусунда көз оозду ачпайбыз. Ошону белгилеп коелу. Колуңузда бүт келет экен. Азаматсыз. Мындай. Ошондо Эмирде толтур образ болуп кетти окшойт, Түрлүү образ. Эме жанагы индустардын ырчыларында. Жакшы. Инжа. Азаматсыз. Болду окшойт, Анда улантабыз, келиңиз. Инже ырым билсем ырдап келет. Кийинкиси сиз. Эмир сен Кудай сакта, мен жаңы эле Эмир болдум. жаңы. бизди билесиң да, бизде деген грим деген сабак бар. Ооба. Актер гримди жасай турган адистерге чейин өзү даярдап туруш керек. Ошон үчүн билесиз, Мен үчүн деле, Эмир үчүн деле тааныш. Тааныш. Экөөбүз айланбай туруп, бири-бирден бөлүп алалы. Ошон үчүн таң калбагыла. Мен болсо иштеп жүрүп. Жинди деген депчи. Жок, алмаштырбай эле колчу. Алмаштырбай эле. Жок, алмаштырбай эле. Помада. Коноктун көрөбүз. Бизде помадан 3. Буларда помадабы? Ооба, 3 түрү бар. Анда 3 жерге. Жакшы болду. Не, помада оозго. Оозго. Бирок Ооз, анан экинчи жер кайер. 3 жерге эмес, Эмир. Макул.
фантазиясы иштеп кеткен окшойт, Эмирдики дагы сизге окшоп. Кичинекей кезимде мага клонер жакчы да. Ошондой эле. Аха. Арзан деп помадабы? Кой берейин бетине. Ооба, баары бир өзүң сатып бересиң. Компаниянын атын айтканга болбойт, бул акча төлөлүк бизге азырынча. Жакшы. Мурунга, э? Жакшы. Сен азыр оозго бере турушуну бетке берип атасың. Биякта дагы түрлөрү бар экен. Түрлөрү бар экен. Эч кабатыр албайбыз. Ошондо Бул кайсылың? Бул кайсылың? Мына. Мына. муну эми оозго кылат окшойсуң. Ооба. Бир. Батыраак. Аха. Сен Джекер кылсаң жакмы? Жокер? Жак. Жокер Эмир андай тарта албайт. Ооба, мен чындыгында Бул мындай кыздардын оозунда ушундай, мындай ооба. кырын чыгарып кое албасам да аракет кылды. Ооба, аракет кылды, жакшы. Үчүнчүсү. Үчүнчүсү? Бул акпы? Абей, помадабы бул? Ооба, бирок бул жакшы көрүнбөй калат помадамен- окшойт. жок, Бой ал бүткөндөн көрүнбөйт. кийин, Ооба. Кызылдан кийин. Эми Эмир сеникин көрөлү. Байке өчүн алып. Меники мына ак барак экен жөн эле, мына ак барак. Жок. Биягында таналка дейт, Таналка байке. Эң таналка акырында келип калганы бир аз өкүнүчтүү. Бул аты эмне экенин билесизби? Губка. Спанч Боб. Макул. Ар ким Өзүнүн деңгээлине жараша. өзүнө деңгээлде жараша ат коюп алыптыр негизи. Спонж. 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 Жакындан туруп. Негизи Спонж. бардык тилим келбей. таналка эмелерди койгондон кийин анан могуларды коюш керек. Ооба, ошон үчүн айтып атпаймынбы, кеч. Бирок буну дагы өзүңүздүн фантазияңыз менен коюп көрсөңүз балким. Фантазия эмне бетке барып койот. Бакта кайдагы фантазия. Ушунча азыр өзүнө берсек койбойт болуш керек. Эмнеге? Бизге арзан А, бетибиз чөйрөйт да, ушундайчы. Ооба, негизи. Биздин бетибиз Мисалы, мисалы, например да. Өздөрүнө койбойт болуш керек. Жакшы ой жүгүрттүңүз. Эмени өчүрүп коеюн, э? Ошондо Эмир ырчы болбой калды. Мен ырчы айтканда. Жимип койгон. Сен бетиң жанагы Кудай сактай, эмне деп баратай? Болду? болду. Жакшы. Чын бүтүп Эмир, койсоңуз болмок. Анда колуңузга мынтип сүйкөп коесуз. мындай кылалы, э? Мындай мазекос чогуу, жалпы элиге, жалпы досторго, бир туугандарга карап туруп бир жолу эмне кылабыз? Кыздай назданабыз эми, колдон келишинче, э? Бир жолу сиздин бизде бир канча камера тартып атат. Мынакей, өзүңүздөр айткандай кыздар сүрөткө монтип түшкөн жакшы көрөт дейсиңер, анда өзүңөр ушинтип көргүлө. Макул. Оозуңарды көрсөтүп. Эмир, экөөбүз бүт Айшоланын айткан бүт аткардык. Өзү бир эркектерде болуп бирдемке көрсөтүп койсун, андан кийин артынан биз кыздарда Эркектер бизге тийишип кой, биз бияктар. О, кыздар. Тааныша албайлыбы? Ай, Мынча сулуусуңар. Ай, биз таанышпайбыз. Бизди таанышат десең эле, атыбыз, менин атым Шымкар Мунука Эмир деп айтып коймок беле. Ооба, номерим 0737 1947 деп айтат дедиң беле. Анан дагы тетиги 9-микрорайондо, 2-домдо, 3-подъездде, 59-квартирада жашашыбызды айтып коймок беле. Аттарыңар бир өзгөчө экен. Кыз болуп туруп, эркектин атын Апей, алган. десе. Билинип калды окшойт. Анда эмесе, Эльмира Шайыргүл. жакшы. Шаку. Камерага бир жолу сүрөткө чыгып калып эми Ооба, көрсөйт. оозуңар Бул менен, камерага бул камераны карап. 1 2 3. Мындай да бар эле. Бутун мынтип чыгарып алып, бирок азыр бутубуз көрүнбөйт, ошон үчүн. Ошон үчүн жөн эле Ооба, жөн эле оозубузду эле. Ооба, жакшы. Биз болсо эфирибизди улантабыз. Чындыгында рамкадан чыгып кеттим. Кыргыз Республикасынын гимни качан кабыл алынган? 1992 Гимн 1991 жылы эгемендүүлүктү алгандан кийин 5 февраль 1992 жылы 1991 жылы 92 1992 жылы Картадан уюлдарды туташтырган экваторду кесип өткөн сызыктар эмне деп аталат? меридиан экваторду кесип өткөн сызык экватор сызык ошону билбейт экенмин. Меридиан. параллель Тоок эмне үчүн бир бутун көтөрүп турат? эмне үчүн кааласа көтөрүп турат да тоңгондо да Экинчи бутун көтөрсө кулап түшөт. Для равновесия, равновесиясын кармаш үчүн. Уктайт да.
2 бутун көтөрсө кулап калган. Билбейм. Улуу жибек жолу кайсы кылымда негизделген? Улуу жибек жолу экинчи кылымда Чыңгыз хандын доорунда негизделген да. Экинчи кылымда 92. это деген экинчи кылым беле? Экинчи кылымда. Футболдун мекени кайсы? Англия. Футболдун мекени бул Бразилия. Анталия. Бразилия. Англия. Англия. мына шумкар жогоруда бир аз жыландан чочуганыбызды дагы жаныбарлардан бир аз коркконубузду да көрсөттүк. Эми ошон үчүн кийинки жаныбарды деле көрсөтүп коерейин, э? Көрсөтүп коерейин, э? Бул Коркпоңуз. кийинки жаныбар. Чындыгында бул бар ооба мына. Бул туруп турсун эми. Бияка отургузуп анан үстүнөн чыгара ал деген жакшы ой тилек бар болчу. Кармап ойлоңуз. Ошондой эле тура берсин, бул, э? Сиздин көрмаңыз катары. Ооба. Экөөбүз эфирдебиз, э? Ооба, эфирдебиз. Ал эми азыр экранга көңүлүңүздү бурабыз. Анткени бул жакта жаныбарлар жөнүндө бир канча суроолор чыгат. Ага сиз ошол учурда жооп беришиңиз керек. Даярсызбы? Даярмын. Ооба, даяр болсок, биринчи сурообуз. Францияда көгүчкөндөрдү учкан келемиш деп аташат. Бул туурабы? Францияда жок. Антип айтышпайт. Антип айтышпайт. Анткени айтайынбы же кереги жокпу? Айтыңыз. Анткени Франция сүйүүнүн символу деп айтылат. Көгүчкөн деле сүйүүнүн эркиндиктин символу деп ойлойм. Символу катары биз билебиз. Ооба. Анда биз туура жооп көрөбүз. Бул деген Ооба. Учкан келемиш деп аташат. ооба, франциялыктар өздөрү бул көгүчкөндөр учуп үйлөргө кирип кетип, ар кандай вирустарды, ар кандай ооруларды үйлөргө мындай элдерге таратат деген ушундай сөздөр бар экен. Ошон үчүн буларды учкан келемиш деп коет экен. Кийинкисин көрөбүз. Кийинки суроо. Кийинкиси Киттин жүрөгү минутасына 9 жолу согот. Бул туурабы? Ооба, туура. чындыгында туура. Туура. Жоон көрөлү. Ооба, туура. Азаматсыз. Ооба, эфирибиз башталганда мына жарым саат болду. Биринчи туура жооп. Тамаша, кийинкиси. Кийинкиси. Мышыктар өмүрүнүн 75%-ын уктап өткөрүшөт. Бул туурабы? Ооба, булар көп укташат. Көп укташат. Мүмкүн 65. Биякта да бирөө келип калыптыр. Биякта да. Оюнга берилип көрбөй калган окшойсуз. Бул чындыгында туура. Ооба. 75%-ын уктап өткөрүшөт экен. Кийинки суроо. Жыландар 3 жыл катары менен уктайбы? Жыландар 3 жыл катары менен Ооба, жок. 3 жыл катары менен Бир нерсе болду, э? Бир нерсе болду. жылап атат. Бир нерсе бар окшойт. Болду эми. Эме, жок. Жок. Булар уктай албайт. Жок. Ооба. 3 жыл катарынан. Жакшы. Ооба дейин деп келаткам да негизи. Крокодилдер сууга терең сүзүш үчүн эмне жутуп алышат? А варианты жутпайт, Б варианты таш жутуп алышат, В варианты балык, Г варианты жөн эле суу. Бул деген жутпайт. Өзүнүн куйругунун жардамы менен анан бул деген оор салмактагы сүзүүчүлөргө кирет да. Сүт эмүүчүлөргө. Сүт И канаттууларга дээрсе. Крокодил учат да дээрсе. Урматтуу мугалимдери, аман эсен эч кандай жаман күндөөрүңдү алып келип 2 коюп берем деп элем да. Отуруп туруңуздар. Бул эми туура жооп беребиз. Таш жутуп алышат экен. Крокодилдер ооба, куйругунун жардамы болсо деле, ушунчалык оор болсо деле, Учса деле. ооба, учса деле, сүт эмүүчү болсо дагы бул таш жутуп алып дагы терең сүзүшөт экен. Аны ошол эле учурда бирок кандай жол менен чыгарарын биз эфирден кийин көрүп коелу, э? Кийинкиси. Дейин десек, бүтүп калыптыр. Ошондо 2 суроого туура жооп бердиңиз. Ооба, 2 суроого. Экиде. Ооба, кыялыңызда чет өлкөгө барып ушул кайсыл жаныбар менен мындай чогуу бир кучактап кантип бир сүрөткө түшөйүн деген оюңуз бар? Мен кыялымда деген арыстан. Анткени арыстандын Жок, эч нерсе жок. Арыстан жок бул жакта. Арыстанды мен мындай мол капталында эмелер барбы? Немелер, э? Жүндөрү. Жүндөрү. Ошол жүндөрүн өз колум менен мындай кармап көрсөм деп кыялдана берем да. Башкача болуп коюш керек дейм да алардын эмес.
Киттин териси. Киттин жүрөгүн 1 минут амандай 9 жолу соккон укуңуз келеби мисалы? Ал угулбайт болуш керек. Ооба. Буюрса эми азыр бизде угулбайт болуш керек деген ойлор бар, бирок мүмкүн чет элде аз учурда угуп коюшкан. Мүмкүн угуп коюшкан. Канча дагы жаныбарлар менен канчалык жакын экенин көрө алдык. Бүгүнкү биздин коногубуз эфирибизде улантабыз. Биздин берүүбүзгө биздин катарга жаңыдан кошулган телекөрүүчүлөр болсо эскертип кетебиз. Албетте бул вайнер, блогер, ошондой эле мыкты актер, мугалим Шумкарбек Абилов бүгүн бизде конокто. Азыр сизге кыска суроолор берилет. Блиц суроолор деп коебуз. Аларга сиз же ооба же жок деп жооп беришиңиз керек. Же ошол эле учурда бир вариантын ооба, тандашыңыз бир вариантын тандашыңыз керек. Кеттиге баттан. Сүт же айран? Сүт. Жалжак эйсизби? Ооба. Сиздин оюңузча эң кооз өлкө? Эң кооз өлкө Кыргызстан албетте. Тамакты көп жейсизби? Ооба. Бир жума жуунбай койгон учур болду беле? 2 жума деле жуунбай койдум. Казан аяк университетине тапшыр да деп айтып көрдүңүз беле? Ооба. Уйкучусузбу? Азыр ооба. Өтө эмес. Кыз үчүн ыйлап көрдүңүз беле? Кыз үчүн ооба. Мектепте жакшы окудуңуз беле? Мектепте жок. Калп эле күлүп койгон учурлар болду беле? Сөзсүз түрдө. Бирөө берген белекти кайра башкага белек кылгансызбы? Жок. Өзүңүзгө Инстаграмдан лайк басасызбы? Сөзсүз түрдө. Бирөөдөн катуу өч алдыңыз беле? Кекчилмин, өтө кекчилмин. И списокто да көп адамдарым бар. Ушундай жаман сапатым бар. Мен моюнга алам. Эртең ооруп калсам экен деп ойлонгонсузбу? Ооруп калсам экен деп? Ооба. Школдо эме болуп жүргөндө ооба болгон. Жаш кезимде. Ырдоо же бийлөө? Бийлөө, андан кийин ырдоо, бирок азыр көбүнчө ырдайм. Сиз сыйлаган инсан? Мен сыйлаган инсан Кыргызстанда көп. Чокморов. Сыйлаган дегенде мындай күмүр туткан сыяктуу. Негизи мен мировой деңгээлде болот ошосу Жекшанды ушундай. Жекшандын талантындагы адамгерчилигин. Токтолобуз азыр. Жылдыз төлгөңүз? Чаям. Көзү ачыктарга барасызбы? Жок, эч качан. Такыр. Жашооңуздагы ураныңыз? Жашоодогу ураным алга. Алга. Бум шоу же биздин шоу? Бум шоу же биздин шоу? Бум шоу. Ооба, мына 20 суроо окулду. 20 суроонун эң негизгиси бул акыркы суроого туура жооп берди. Бум шоу деген. Ошол менен 3 суроого жооп бериптир. Ооба, ошо менен эсептей берсек, толук 1 сааттык эфирибизде сиз 3 суроого туура жооп бериптирсиз. Мына ушундай илимдүү, билимдүү, аябай тамашакөй, чындыгында мыкты актер, келечекте көптү үмүттөндүргөн Шумкарбек Абилов бүгүн бизде конокто болду. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Буга удобный болуп мына анан айткандай болсун депчи. Азыркыдай эле айтам, Азыркыдай эле айтам. Болду? Кетки. Байлап койду. Кетки. Приготовились? Ооба, даярбыз, ооба. Ооба, баштадык.